Саламатсыздарбы! Эмесе «Кеп ошондо» программасы. Жогорку Кеңештин төрагасы Дастан Жумабеков кечээ күнү журналисттер менен жолугуп, жаңы аяктаган сессиянын жыйынтыктары менен тааныштырды. Баардыгы болуп 102 мыйзам жана 539 токтом кабыл алынган экен. 500дөн ашык парламенттик же коомдук угуу, тегерек стол же конференция уюштурулуп, өкмөт менен башка мамлекеттик уюмдардын отчеттору, андан тышкары 20 миңден көп жарандын арыздары каралыптыр. Эми бул катардагы жумуш. Сессиянын эң маанилүү иши болсо, депутаттар мурдагы президентти кол тийгиздиктен ажыратты. Анын процедурасы иштеп жаткан президентке импичмент жарыялоодон кем эмес татаал. Андай механизмди иштеп чыгарып жатканда мурдагы президент Алмазбек Атамбаев жана анын командасы мындай нерсени эч ким ишке ашыра албайт деп ойлогондой. Былтыр октябрда Конституциялык палата ушундай механизм болсун деп чечкенде дагы, анын судьялары менен төрагасы процедураны эң татаал кылдык деп жана аны менен алардын баарын эч качан түшпөй турган кызматка алып келген Атамбаевке болгон бир эсебизден кутулдук деп ойлогон сыяктуу. Кыргызстандагы азыркы саясат ошондой аласа бериседен туруп калган. Жогорку Кеңеште отурган депутаттын дээрлик баары депутат болгону үчүн Атамбаевке карыз. Анткени ал өзүнүн КСДП партиясынын тизмесин гана эмес, башка партиялардын шайлоо тизмелерин дагы бекиткен жана ал карызды депутаттар өзүнүн мурдагы президентке берилгендиги менен, анын саясатын колдогону менен же айрымдары накталай да төлөп келген деп божомолдосо болот. Ошондой эле Атамбаев качан кааласа, тиги же бул депутатты гана депутаттыктан кетирип эмес, эң жогорку бийликти дагы качан кааласа алып түшөрүнө бөркүндөй ишенген. Башка саясатчылар дагы ошентип ойлогон. Ошондуктан акыркы күндөргө чейин ага көп тийишпей, ачуусун келтирбөөгө аракеттенген. Төрага Дастан Жумабеков ал тууралуу 12-июндагы сессияда айтты. 2018 жылы март айында ушул саясий оюндар башталганда мен Алмазбек Сарсеновичке жолуктум. Барып сүйлөшүп, мен оюмду билгиздим. Алмазбек Атамбаевич Сарсенович айтты: «Мен кааласам, — дейт, — 10 000 кишини чогултуп, Ак үйдөн баарыңарды кууп чыкканга күчүм жетет, — дейт, — күчүм жетет», — дейт. Мен жакамды кармадым. Атамбаевдин мындай ишеними кечээ күнкү митингден кийин тарагандай болду. Бирок жаз айларынан бери ал бир нече митинг уюштуруп, элди козуткан сөздөрдү сүйлөгөндө, ошол митингдер Ак үйдү көздөй жүрүш менен аяктайт деп үмүттөнгөндөй. Бирок өзү ага ачык чакырык жасаган эмес. Чындап эле ар бир андай митинг чатак менен аякташы мүмкүн болчу жана ага баардык даярдыктар көрүлгөн. Форумдун алдындагы кечээки митинг дагы чоң казат менен аякташы толук мүмкүн болчу. Бирок чогулгандардын саны 1,5 миңден ашпаганын жана алардын маанайын көрүп, аны уюштургандар планын өзгөрткөндөй. Мурда даярдалган резолюцияда президент дагы кызматынан кетсин деген талап жазылган. Бирок сөз сүйлөгөндө Атамбаев аны айта алган жок. Кечээки митинг ойдогудай аяктабаганынан анын айрым катышуучулары ыйлап да жиберди жана атамбаевчилердин эсине келе баштаганына Жогорку Кеңештин акыркы аракеттери дагы салым кошту. Биз бул парламентти канча сындасак дагы, анын депутаттары ойгоно баштады десе болот. Бирок эң негизги ишти Атамбаев өзү жасады. Өз жүрүм туруму менен ал көптөгөн депутатты өзүнөн алыстатты. Мындан ары да Жогорку Кеңеш принципиалдуу болот деп айтуу кыйын. Бирок алар жок дегенде бир вазыйпасын аткарды. Мурда да андай аракеттер болгон. Мисалга, Бишкек ЖЭБиндеги авариядан кийин же мурдагы чакырылышта Текебаевдин камалышы менен байланыштуу Белизгейт талкууланганда же Батукаев бошотулганда. Бирок Ак үйдөн катуу сөз айтылганда депутаттар тынчып калчу. Азыр болсо алар эркиндик берилсе, милдетин аткарууга жарай турганын көрсөтө баштады. Маселе анын себеби эркиндиктеби же баягы эле өйдө жактан келген буйруктабы дегенде. Кеп ошондо. Саламатта калыңыздар.